Эми ушу биздин ушу аялдар ушундайбыз жаман да. Ооба десең. Катта жеңем келип алып, резко тополоң кылса болобу? Мен силерди сыйлап, кызыңын күйөөгө берип аттыр деп, силерге помбарыкты алып келсем, силер мага кирбишин сап коюпсуңар дейт да. Шерим, эй, эки жаштын бактысын ойлобойбу эми бир. Ошону айтсаңыз. Ооба десең. Ушундай бир жинибиз экен, бирок келгендерди жакшы узаттык. Ооба, жакшы узатып алдыңар. Алты катын, үч эркек келдилер. А, жакшы. Алты катынга баардыгына бирден помбарык койдук. А, жакшы. Үчтө эркек келген экен, анын ар бириге бирден тон койдук. Тон койгонум эмнеси менин? Эй, мындай жүгүндүк, мындай неме кылдык деп сүйлөсөң. Ай, жок, ар бириге бирден тон койдук. Эй, күйөө балага да тон койдуңар. А мен акелерге тон коюп, анан күйөө балага кантип тон койбой коесуң? Бул эмне деген салт эми? Ой, бир элден бир элге келип атса, тон койбой уят эмеспи энди? Эй, жүгүндүк деп айтчы, мындай кичине бир таазим Ой, сиз эттик деп. түшүнбөй атасың э. Э? Тон койдук дейм, тон бар го, алиги кара тондон ар бирин алдыга бирден койдук. Элиңди көрөйүн, чапанбы? Э. Тартпай кой.